Кыргызста эмгектенип жүргөн жарандарга колдоо көрсөтүү максатында түзүлгөн коомдук уюмдар учурда көп. Бирок мигранттар менен тыгыз иш алып барып, алардын муктаждыктарына кам көргөндөрү саналуу гана. Бул көрсөтүүбүздө Түркия өлкөсүнүн Анталия шаарында кыргыз кыз-келиндерине колдоо иретинде түзүлгөн Кыргызстан айымдары жана жеке ишкерлер коому тууралуу сөз кылмакчыбыз. Кыргызстан айымдары жана жеке ишкерлер коому түзүлгөндөн тарта мекендештерге ар тараптуу жардам берип, бир топ алгылыктуу иштерди жасап келет. Белгилесек, аталган коомдун кеңсеси Түркиянын Анталия шаарында ачылып, ишмердүүлүгүн жүргүзүүдө. Биздин айымдар коомунун негизги максаты ушул жакта келген жалпы мекендештерибизге туура жол көрсөтүү. Биздин аялдарыбыздын жашы 18-19 жаштан 65 жашка чейинки эжелерибиз, мекендештерибиз иштешет. Анталияда жүргөн эжелерибиздин көпчүлүгү баягы үй кызматтарында иштеп келишет. Өтө оор абалдагы ооруларды багып келишет. Анан өздөрү дагы бул нерсе ден соолугуна дагы терс таасирин тийгизет экен. Бизге кайрылышып, кайсыл ооруканага көрүнсөк деп кайрылган эжелер көп болот. Себеби алардын баарын эле камсыздандыруу колдорунда жок. Түркияда камсыздандыруу колуңда жок болсо эч бир ооруканага көрүнө албайсың. Айымдар коому ден соолукка кам көрүү жаатында Анталияда жайгашкан Чалы жеке менчик ооруканасы менен келишим түзүшкөн. Максаты эмгек мигранттардын кандай шартта болбосун ден соолугун көзөмөлдөө. Бул камсыздандыруусу жок иштеген, финансылык абалы начар, тынымсыз дарыланууну талап кылган бейтап мигранттар үчүн өзгөчө маанилүү. Анткени бир топ жеңилдиктер каралган. Жашоо шарты оор мекендештер үчүн мындай мүмкүнчүлүк ыңгайлуу деген таризде. Ооруканада заман талабындагы бардык шарттар түзүлүп, адамдарды моралдык колдоо багытында да адистер иш алып барышууда. Биз бул айымдар коому Периза Асаналиевалар менен чогуу иштешебиз. Бул Анталияга келип иштегениме быйыл 7-жыл болот. Келип кетип иштеп жүрөм. Оорулуу бакканда эле аябай оор. Ал оорулуу менен кошо ооруйсуң, ал күлсө кошо күлөсүң дегендей. Айла жок, баары эле көрүнүш керек, ден соолук керек да. Бир жума мурун эле дары жазып беришти. Ошону ичип атам, колдонуп атам. Азыр ушу мен көзүм ооруп ошого келдим. 2018 жылдан тарта биз айымдар коому менен иштешип келебиз. Ооруканабызга кайрылып дарыланып жаткан бейтаптардын көбү аялдар. Басымдуу өлүгү неврология, гинекология, физиотерапия бөлүмдөрүнө кайрылышат. Тил билбеген жарандар дароо эле пери айымга кайрылышат. Жада калса ал өзү да кошо келип баарына көздүк үртүп турат. Келишим боюнча алгач бейтаптар коомго кайрылышып, анан дарылануу процессин башташат. Анткени коом аркылуу жарандарга бир топ жеңилдиктер бар. Күндүн кайсы убагы болбосун, жардам сурап кайрылган жарандардын маселелерин тезинен чечип берүү биздин кызматыбыз, дейт Нурайым айым. Көбүнчө миграцияга анчейин даярдык көрбөй, Анталияга келип иштеп башташкан мекендештер кеп кеңештерге муктаж деген негизде. Чет жерде жүргөндө бул коом ачуу деген оңой эмес. Ар кандай коомдук иштерди жасап келебиз. Күн түнү телефону тынбайт. Жаңы келген айымдарга тил боюнча маалымат берип, виза иштери боюнча жардам беребиз. Эгер иштеген жеринде ооруп калышса, больницалар менен сүйлөшүп, көбүнчөсү ошо иш жеринен жабыркап калган аялдарыбыз келет. Көптөн бери эле ошо ыр менен кичине алектенип келем. Буга чейин мигранттар виза, юридикалык жана укуктук маселелер боюнча узак жол жүрүп, Стамбул, Анкара шаарларынан көйгөйлөрүн чечип келишкен болсо, эми Анталияда башкы консулдук кызматы ачылып, мекендештер маселелерин жеринен чечүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Алдын ала онлайн кезекке туруу системасы жарандардын убактысын бир топ үнөмдөөдө. Ар кандай көйгөйлөр менен барган эжелер ал жакта барганда эле дароо кабыл албай, кире албай калгандарыбыз да болчу. Ошол жактан балдарым менен турам, ишим бүтпөй калды, калууга туура келип атат деп чалгандар да болчу. Азыр эми мына Анталияда биздин башкы консулдугубуз ачылып, бул жакта мекендештер бардык көйгөйлөр менен өздөрү кайрылышып, бир топ көйгөйлөрүбүз жеңилдеп калды. Кыргыз айымдары жана жеке ишкерлер коомунун өнөктөшү, үй бүлө жана социалдык кызматтардын жумушчу тобунун жетекчиси
Халид Мерт мына буларга токтолду. Кыргыз жарандары түрдүү көйгөйлөр менен кайрылышат. Жол кырсыкка, зордук зомбулукка кабылгандар, финансылык абалы начар жагдайга дуушар болгондор, ден соолугу жабыркагандар бар. Жумуш издеп же болбосо негиздүү бир себептер менен ижара акысын төлөй албай калган жарандар да кайрылышат. Мындай маселелерди биз айымдар коому менен биргеликте чечип беребиз. Алгач адамдар коомго кайрылышып, андан соң жетекчиси биз менен кеңешип көйгөйлөрдү чечип келе жатабыз. Жалпы мигранттар үчүн эскертерим. Соц тармактар аркылуу таанып билбеген адамдар менен мамиле кылууну айтат элем. Көбүнчө интернеттен таанышып, ар түрдүү алданууларга дуушар болгон мигранттар аябай көп. Мындай учурда полицияга, расмий коомдорго кайрылышса, биз жардам берүүгө даярбыз. Жашоонун кыйынчылыгынан, ошол жакта иш жоктугунан, баягы карызга батып калышкандыктан көпчүлүгү кредит алып, ошону төлөй албай, анан бул жака келип, ошол ар бир тапкан акчасын Кыргызстанга жөнөтүп аткан эжелерибиз бар. Түркия жергесине, Анталия шаарына 2015 март айында келдим эле. Келиним келип эле бир айча иштеп эле деген инсульт болуп калды. Эже, мен Периза Асаналиева, айымдар коомунун жетекчисимин, доктурда экенсиз деген бир тааныбаган эле номер чалды да магачы. Эмне жардам керек эже деп, ушундай шартымды түшүндүрүп айттым. Кыргызстанга билет алып берди. Ошол эжелерибизге биз ошол шаарыбыздын борборубузда офисибиз бар. Офисибизге келип, кыргызча сүйлөшүп, кыргызча баарлашып, кыргызча тамак ичип, мындай черлерин жазып кеткенге бир шарттар түзүп беребиз. Айымдар коому кыргыз маданияты чөйрөсүндө да масштабтуу иш-чараларды өткөрүп келет. Поэзия кечелерин уюштуруп, эл аралык фестивалдарга катышып, өнөрпоздордун башын бириктирип, кыргыз жүрүлгүлөрүн, каада салт, улуттук этностук өзгөчөлүгүн жайылтууну салтка айландырган. Анталия шаарында улуу залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов атындагы Эсаулуу багы кантип ачылганын Периза айым мындай эскерет. Бул жер биздин кыргыз элибиздин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун атына алынган парк. Биз бул паркты ушул айымдар коомунун демилгеси менен 2018 жылы март айында ошол жакта биздин жамаатыбыз менен бирдикте биздин Мурат Паша мэрия деп коебуз, ошол жака кайрылып 31 август эгемендүүлүк күнгө жакын документти кооздо тапшыргандан кийин 2 майрамды бир кылып чоң иш-чара өткөзгөнбүз. Мына жакында эле Кыргыз Республикасынын алдындагы кыргыз тили коомунун президенти Райымжан Курбанов агайыбыз келип, ушул жакта жүргөн мекендештерибиз кыргыз тилин унутпасын деп, улут болсоң тили менен улутпун аттуу чоң иш-чара өткөзгөнбүз. Ошол жакта дагы иш-чара бүткөндөн кийин ушул жака келип, атайын Чыңгыз Айтматовдун паркынан сүрөткө түшүп, мекендештери менен жолугушуу өткөзүп кеткен. Кыргыздын чыгаң кызы катары кыргыз тилинин өнүгүшүнө өзүңүздүн зор салымыңызды кошуп келесиз. Ал эмес ошо биздин тил жана маданият кесибибизди колдоп келесиз. Андыктан сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мен эмес Жогорку Кеңештин төрагасы дагы мынакей Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши деп турат. Сизге ыраазычылык каты бар экен, мен ошону окуп коеюн. Ыраазычылык кат. Чет өлкөдө кыргыз тилин жана маданиятын сактоого жана жайылтууга ошол эле мекендештердин биримдигине жана ынтымагына кошкон салымы үчүн Асаналиева Перизага Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атынан терең ыраазычылык билдирем. Сизге бекем ден соолук, жакындарыңыз менен аманчылыкта болуп, жалпы журт кызыкчылыгы үчүн түйшүгү түмөн оор кызматыңыздын үзүрлүү болушун каалайм. Урматтоо менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Нурланбек Шакиев. Периза Асаналиева менен иштешип келатам 2019 жылдан бери. Биринчи жолу ошол Кемер шаарында болуп өткөн кыз эгемендүүлүк күнү ошол жерде сахнага чыккам. Ошол күндөн бери ушул күнгө чейин иштешип көптөгөн жерлерге, Адана шаарына, Анкара шаарына жана башка шаарларга, фестивалдарга бирге барып, бизге колдоосун көрсөтүп, жардамын көрсөтүп келди. Түркияда жүргөн, чет жакта жүргөн айымдарды, жалпы эле мекендештерди бизде ошол чет жакта тентип жүрүшөт деп көп айтышат да. Бул өтө туура эмес. Себеби эч ким бул жака тентигенинен же бир жыргаганынан келген жок. Ошо балдарымды окутайын деп, балдарымдын келечекке бир билим берейин деп жүргөндөр.
ушундай жакшынакай сүрөттөргө түшүп эле азыр соц тармактарга чыгарып койсо эле баары ойлошот Түркияда ушу Анталияда баягы жизнь малина дегендейчи, ал нерсенин аркасында канча деген кыйынчылык бар, канча деген ый бар, канча деген көз жаш бар. Кыргыз жана түрк элдеринин карым катнашын бекемдеп, биримдикте иш алып баруу аталган коомдун дагы бир максаты. Анткени жеке ишкерликтин башатын баштап, бизнес жаатында алгылыктуу иштерди жасап жаткан мекендештер бар. Айымдар кому алар менен да өнөктөштүктү колго алган. Мекенден сыртта да ишкерликте ийгиликтерди багындырган кыргызстандыктар аз эмес экенин баса белгилейт Периза айым. Буга чейин жөнөкөй мигрант катары эмгектенип, түрдүү кыйынчылыктарды кабыргасы менен сезген айым мекендештерге жардам берүүнү чечкен. 2 жыл мурун мен ушу Түркиядагы журналисттер конфедерациясынын президенти Мевлют Иени баштаган 6 чоң журналисттерди Кыргызстанга алып барып, максатыбыз ошол Түркия Кыргызстан арасындагы маалымат алмашып, ошол жактагы журналисттерибиз Түркияга келип бул жакты көрүшсүн, бул жактагы журналисттер ал жакка көрсүн деп чоң делегацияны былтыр алып барганбыз. Ошону менен бирге эле азыр ишкер адамдарды Кыргызстанга тартып, ал жактагыларды бул жака алып келип, инвесторлорду тартуу максатында да чоң иштерди кылып атабыз. Анталиядагы мекендештерибиздин арасында деле бир бизнес ачам, мен ушундай бир суулук салон ачат элем, мен ушундай бир кийим тиге турган цех ачат элем, кандай кылсам болот дегендер бар да. Ошолорго дагы биз адвокаттар менен кеңешип, туура жолдорду көрсөтүп, алардын дагы мигрант болуп жүрө бербей, үй кызматтарында эле иштеп жүрө бербей, кошумча бир киреше болсун деп, ошолорго дагы жардам берип атабыз азыр. Периза Асаналиева 1980-жылы Нарын облусунун Актала районунда төрөлгөн. Актала районундагы Баетов айылында Карасы орто мектебинде 1-класстан 9-класска чейин окуган. 1996-жылы Борбордогу Ишаналы Арабаев университетинин алдындагы физика-математика лицейин окуп бүтүргөн. Ошол эле жылы аталган университетке тапшырып окуп, 2001-жылы бүтүрүп иштеп калат. Андан соң билимин жогорулатуу үчүн 2004-жылы Иркутск шаарындагы Байкал университетинин экономика факультетинде окуган. Периза айым учурда бир баланын энеси, баласы Анталия шаарында билим колледжинде окуп, футбол академиясында машыгат. Периза айым жасап келе жаткан түйшүгү түмөн иштерине ийгиликтерди каалайбыз. Четте жүргөн кыргыз айымдарына ар тараптуу колдоо көрсөтүп, укуктары корголуп, мындан ары жакшырып, өз айткандай иш пландары ишке ашуусуна тилектештигибизди билдиребиз. Мадина Жапарова, Гүлдесе Капарова, Түркия өлкөсү, Анталия шаары.